Рахмат. Улуу даражалуулар, улуу мартабалуулар, урматтуу мамлекет башчылары, урматтуу башкы катчы мырза, айымдар жана мырзалар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Эң алгач эки ыйык мечиттин камкорчусу, Сауд Аравиянын королу, улуу даражалуу Салман бин Абдулазиз Аль Сауд жана Сауд Араб падышалыгынын мураскер ханзадасы, министрлер кеңешинин төрагасы, улуу даражалуу Мухаммед бин Салман Аль Саудка иш-чараны мыкты уюштургандыгы жана бир тууган Сауд жеринде көрсөткөн жылуу меймандостук үчүн чын ниетимден ыраазычылык билдиремин. Учурдан пайдаланып, Өзбекстан Республикасынын президенти, урматтуу улуу мартабалуу Мирзиёев Шавкат Миромоновичти өлкөдө өткөн президенттик шайлоодогу ишенимдүү жеңиши менен чын дилимден куттуктайм жана бул жооптуу мамлекеттик кызматта ийгиликтерди ал эми боордош Өзбекстан элине тынчтык жана өнүгүүнү каалайм. Мен биздин боордош аймактарыбыздын ортосундагы байланыштарды чыңдоонун жана кызматташтыкты тереңдетүүнүн биргелешкен жолундагы маанилүү этап болуп саналган жаңы форматтагы бул тарыхый саммитке катышканыма кубанычтамын. Саммиттин өтүшү эбегейсиз зор мүмкүнчүлүктөрдү жана саясий диалогду тереңдетүү, өлкөлөрүбүздүн жана аймактарыбыздын ортосунда көп тараптуу жана эки тараптуу форматта экономикалык жана маданий гуманитардык кызматташтыкты кеңейтүү үчүн биздин каалоолорубузду далилдеп турат. Ушуга байланыштуу өлкөлөрүбүздүн ортосундагы кызматташтыкты кеңейтүү максатында жогорку деңгээлдеги эки тараптуу сапарлар менен жигердүү алмашууну улантууну абдан маанилүү деп эсептеймин. Урматтуу делегация башчылары, географиялык алыстыкка карабастан биздин аймактарды жалпы тарых, жалпы дин, маданият, баалуулуктар жана баа жеткис достук байланыштар бириктирип турат. Эгемендүүлүк алгандан бери биздин өлкөлөр эки тараптуу негизде да, көп тараптуу форматта да биринчи кезекте Бириккен Улуттар уюмунун жана Ислам кызматташтык уюмунун алкагында кызматташуунун бай тажрыйбасын топтошту десек жаңылышпайбыз. Бүгүнкү күндө Борбордук Азия ар түрдүү географияга туруктуу экономикалык өсүшү жана өнүгүүнүн жаңы мүмкүнчүлүктөрү менен динамикалуу өнүгүп жаткан аймак болуп саналат. Аймактык жана аймактар аралык интеграция биздин келечекке жалпы көз карашыбыздын негизги элементи болуп саналат. Кыргызстан Борбор Азия өлкөлөрүнүн интеграциясынын ырааттуу жана ар тараптуу бекемдөөнү жактайт. Коопсуздук тармагында биз терроризмге, экстремизмге жана трансулуттук уюшкан кылмыштуулукка каршы күрөштө күч аракеттерибизди бириктирүү максаттарында бекем турабыз. Биздин ресурстарды бириктирүү менен биз каршы чараларды күчөтүп, өлкөлөрүбүздүн коопсуздугун жана туруктуулугун дагы да натыйжалуу камсыздай алабыз. Урматтуу делегация башчылары, экономикалык жана инвестициялык кызматташтык биздин күн тартибибиздин өзөгүн түзөт. Биздин өлкөлөрүбүздүн жана элдерибиздин жыргалчылыгы үчүн пайдаланууга боло турган зор мүмкүнчүлүктөр бар. Борбордук Азия, ошондой эле Европа менен Азиянын кесилишинде турган кубаттуу соода, транзиттик, логистикалык жана транспорттук потенциалга ээ. Ушуга байланыштуу биздин өкмөттөргө аймактар аралык кызматташтыкты жана энергетика, инфраструктура, айыл чарба, транспорт, саламаттыкты сактоо, туризм, санариптештирүү жана инновациялар сыяктуу маанилүү тармактарда тажрыйба алмашууну, жигердүү өнүктүрүүнү тапшырууну сунуштаймын. Булуңдагы өлкөлөрдөгү өнөктөштөрүбүздү региондар аралык соода экономикалык кызматташтыгыбызды бекемдей турган Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун куруу боюнча мега долбоорду биргелешип ишке ашырууга катышууга чакырамын. Транспорттук логистикалык байланыштарды, анын ичинде темир жол жана аба каттамдардын кеңейтүү биздин аймактардын ортосундагы товарлардын, капиталдын жана адамдардын кыймылын жеңилдетет. Бул сооданы гана стимулдаштырбастан маданий алмашууну да өнүктүрөт. Бул максатта мен төмөнкү кадамдарды жасоону сунуш кылгым келет. Биздин аймактардын ичинде визасыз зонаны түзүү, биздин авиакомпанияларды борборлор ортосунда үзгүлтүксүз аба каттамдарын ачууга жана кеңейтүүгө дем берүү жана колдоо көрсөтүү, биргелешкен туристтик маршруттарды иштеп чыгуу, банктар аралык кызматташтыкты чыңдоо,
жана соода жана инвестициялык кызматташтыкты өнүктүрүү. Жашыл энергетика жөнүндө сөз кылсак, бул тармак өлкөнүн бүтүндөй экономикасы үчүн маанилүү жана Кыргызстандын экономикалык өсүшүнүн жана туруктуу өнүгүүсүнүн өзөгү экенин белгилегим келет. Биздин өлкө энергиянын кайра жаралуучу булактары боюнча жогорку потенциалга ээ. Кыргыз Республикасынын министрлер кабинети долбоордук кубаттуулугу 1860 мегаватт болгон Камбар Ата бир ири кесин куруу долбоорунун үстүндө жигердүү иштеп жатат. Булуңдагы өлкөлөрдөгү өнөктөштөрүбүздү регионалдык энергетикалык жана суу коопсуздугун чыңдоого олуттуу салым кошо турган Кыргызстандагы бул кести курууга активдүү катышуу мүмкүнчүлүгүн карап чыгууга чакырам. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, араб өнөктөштөрүбүзгө араб координациялык тобунун фонддору Кыргызстан менен жүрүп жаткан жемиштүү кызматташуу үчүн терең ыраазычылык билдиремин. Учурдан пайдаланып, Бириккен Араб Эмираттарына ушул жылдын декабрь айында Бириккен Улуттар Уюмунун климаттын өзгөрүшү боюнча келерки 28-чи конференциясын жана Катар мамлекетине 2024 жылдын башында футбол боюнча Азия кубогун уюштурууда ийгиликтерди каалаймын. Урматтуу делегация башчылары, сөзүмдүн аягында биздин саммит ийгиликтүү болоруна ишенимимди билдиргим келет. Кызматташтыкты мындан ары да чыңдоого жана өнөктөштүк мамилелерди тереңдетүүгө болгон умтулуубузду дагы бир жолу ырастагым келет. Катышуучуларга чың ден соолук жана ийгилик, ал эми Борбордук Азиядагы жана Булуңдун өлкөлөрүндөгү боордош элдерибизге тынычтык, бакубаттык жана гүлдөп өнүгүүнү каалаймын. Көңүл бурганыңыздар үчүн рахмат.